Кантты өтө көп колдонуу мээге терс таасирин тийгизип, эс тутумду начарлатат. Бул туурасында диетолог Михаил Гинзбург айтып чыккан. Адис Агая штатынын окумуштууларынын тамак аштын адамдын мээсине тийгизген таасир боюнча изилдөөсүнө пикирин айткан. Себеби табиятта эч ким кантты адам баласы азыркыдай жеп жаткан көлөмдө колдонбойт. Биздин организм эволюциялык жактан да шекердин метаболизминен коргонуунун жолдорун иштеп чыга элек деп түшүндүргөн Гинзбург. Америкалык адистер ар түрдүү кошундулардан тазаланган углеводдордун когнитив тифтик жактан ак соолорго алып келерин далилдеп чыгышкан. Михаил Гинзбург шекер адамдардагы кан басымдын жогорулашын, кант диабетин, чишектерди жана башка ооруларды шарттай турганын кошумчалады. Мындан сырткары ал таттуу жемиштерди азыраак жеш керектигин эскерткен. Адистер буга чейин артериялык кан басымдын көтөрүлүп кетишинен улам кан тамырлардын начар иштеп калышы адамды унутча кыла турган себептердин бири экендигин айткан.